обложка видна была. Кадимки советтик шаардагы батирлерде жасалгаланган бул бөлмөнүн негизги буюму өткөн кылымдын 70-чи жылдары чыккан Vega 106 стерео музыкалык ойноткучу. Бул буюмдун ээси Искендер Сыдыков демилгелеген музыкалык жолугушуулардын максаты жаштарга классикага айланган 20-чи кылымдын сапаттуу поп музыкасы тууралуу айтып берүү. Бул жерге бир эле менин жек көрүүмдөн корккон үчүн эле келгендер эмес, мени тааныбагандар келгенине кубанычтамын. Жума сайын бул жерде меломан Искендер Сыдыков топтолгондорго бул музыкалык табактын таржымалын айтып берет экен. Биз катышкан винил айланасы жолугушуунун менюсунда голландиялык Шокин Блю тобунун чыгармачылыгы болуп чыкты. Азыр каалаган музыканы интернеттен таап алса болот. Советтик доордо болсо темир көшөгөнүн артындагы батыш музыкасы маданияты кол жеткизе эле. Ошондо жашыруун музыкалык жолугушуулар уюштурулуп, ал жерде сейрек винил табактарын угуу мүмкүн болчу. Доор алмашып, атайын музыка угуу үчүн жолугушуулар жоголуп, тарых кайланып калды. Эми музыка фон сыяктуу. Винил звучание, оно никогда не идеально. Винилден чыккан дабыш ал эч качан таптаза чыкчу эмес. Шуулдаган дабышты ийне берет. Анын өзүнчө өзгөчөлүктөрү бар. Желим табактан чийилип калышы мүмкүн. Же чаң туруп, ал кошумча чуйкулдаган шуулдаган дабыш бериши мүмкүн. Мурда элдер мындай дабыштардан арылып, таза музыканы уккулары келсе, эми тескерисинче ошол кошумча шуулдуктардын өзүнчө керемети бар деп укканы келишет. Какая-то шуршание, оно тоже добавляет свою прелесть. Искендер Сыдыковтун коллекциясында 200-дөн ашуун пластинка бар. Алардын арасында ага байкесинен калган же дагы башка адамдардын белеке берилгендерин көрсө болот. Любили музыку слушали. Копилось, собиралось. И всё, и в итоге набралась вот такая. Меломандын ар бир табагынын өзүнүн таржымалы бар. Кээ бири Сыдыковтун колуна түз эле Голливуддан келип тийген экен. Эти две пластинки Beatles, как видите. Оригинал от. Бул эки пластинка, көрүп турганыңардай, Beatles'тын оригиналдары. Менин колума тийген таржымалы аябай кызык. Карточный домик деген сериалды билесиңер да. Ошонун автору Майкл Добс 2009 жылы Бишкекке келип калды. Мүмкүнчүлүк туулуп, мен ага шаар кыдыруусуна көмөк көрсөтүп калдым. Ал өзүнүн жаңы китеби үчүн таасир топтоп жүрдү. Анан акырында менин жардамыма разы болгонун айтып, ушул эки альбомду белекке берип жатпайбы? И вот как в подарок за то, что я ему помог. Он привез вот эти два альбома. Музыка сүйүүчүнүн уникалдуу казынасында джаз, рок, классикалык жана поп музыканын түрү менен бар. Бирок анын жүрөгүнө жакындырагы Ливерпулдук төрттүк экен. Битлстин Rubber Soul, Желим жүрөк деген альбомун табуу ал үчүн кыйынга турган. Какая-то христианская община Петербурга. Петербургдагы кайсыл бир христиандык жамаат чыгарган экен. Менимче бул легалдуу эмес чыгарылган табак болсо керек. Мен бул альбомдун артынан кадимкидей аңчылык кылгам. Себеби бул жердеги Girls ырын мен өлө жактырып калган элем. Самая, наверное, первая из битловских песен, которая вот так вот запала в душу. Искендер Сыдыков винил музыкасынын магиялык таасири бар дейт. Качан табага айланып, музыка ойной баштаганда ал кадимкидей эс ала түшчү экен. Мен жалгыз отуруп укканымда кадимкидей рахат алчумун. Пластинканы коюп, стерео эффект максималдуу угула турган жерде таап отуруп, тиричилик унутта калып, музыка ааламына кете бересиң. Коллекционер менен музыка тууралуу чексиз сүйлөшүп отурууга болот. Ал эми дагы бир эски музыкалык табак тууралуу баянын кезектеги винил жолугушуусунда айтып бермекчи. Зайырбек Ажыматов, Шавкат Тургаев, Азат Ынтымаков, Азаттык, Бишкек.